Жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери жана этностараралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиктин жетекчиси сунуштаган документке ылайык, Жалал Абад областынын Кашкасуу айыл өкмөтүнүн аймагындагы 4 калктуу пункта айыл макамын берүү каралган. Жергиликтүүлөрдүн отурукташканына көп убакыт болуп калганы менен аймак эч кандай статуска ээ боло элек экен. Бирок ошол эле маалда депутаттарды бул тургундар убагында кандайча келип калганы кызыктырды. Буга кошумча айыл макамын кайсы учурда берүү керек, анын критерийлери каралганбы деген суроого жооп алууда кыйынчылыкты жаратты. Акыркы бир айдын ичинде эле бир экинчи, үчүнчү мыйзамды карап атабыз да, урматтуу кесиптештер. Ушул калктуу конуштардын категориясына кирүү боюнчачы. Ушуга бир бизде кандайдыр бир критерий барбы? Мисалы үчүн момунча кожолуктан кем эмес болсо калктуу конуш боло алат, же болбосо кишинин саны момунча болсо калктуу конуш боло алат дегенчи, же ылдыйдан сунуш келгенде эле өткөзүп атабызбы? Критерий барбы жокпу, ошону айтсаңыз, бир жообу барбы, эмненин негизинде ошону даярдалып мындай кийилип атат да, ошону айтсаңыздар. Ал жерде мисалы айылда миңден ашык эл болсо, ушул кожолуктордун саны ушуга айыл болуп түптөлүп калган болсо, бир мурдагы кошулган айылдан алыста жайгашып бир эле айыл болуп калган. Ушул эмнеде жазылган? Бир укуктук ченемдик акт менен бекитилгенби, же сиз мындай болсо деп эле айтып атасызбы да? Же сиздин приказ менен бекитилгенби? Барбы? Биздин приказ менен бекитилген эмес, биз ушул айылдардын протоколунун негизинде ушул райондун областтук укуктук ченемдик акт менен бекитилген барбы бир мындай эмечи? Мен азыр так айта албайт экенм, кагаз жүзүндө берейин. Анда кантип мыйзам алып келип атасыңар, так айта албасаңарчы? Ошол эле убакта эл өкүлдөрүнүн көбүнө аткаминерлердин сунушу жага берген жок. Чакан айылдарды кошуп айыл өкмөттөрүнө ирилештергендин ордуна тиешелүү мекеме тескерисинче майда барат кылып бөлүүдө. Анын үстүнө учурда ар бир айылды тиешелүү социалдык мекемелер менен камсыз кылып инфраструктурасын жакшыртуу маселеси курч турат. Отдаленный болсо, труднодоступный болсо, мына ушуларды бериш керек сөзсүз түрдө. Отдаленный, труднодоступный, мына эки критерий менен. Анан мындай бытыратып эле келип эле эртең чачап калалы баарыбыздан бир айыл эки үчкө бөлүп. Мунун артынан дагы цепной реакция кетет. Мына бүгүн могу Бишкек шаарынын тегерегиндеги дачалардын баары тең статус сурап атат. Аларга да беребизби? Мына могу жерде ар бир суунун боюнда, ар бир капчык айдын ичинде илгери союздан берген жанагындай неудобияларын баары тең өздөштүрүп дача кылып алган. Азыр эми элдер жашап атат. Пожалуйста, жашасын, маселе жок. Бирок статус сурап атат, ага да беребизби? Бул маселе боюнча азыр биринчи вице премьер министрге кат бергенбиз, губернаторлор менен бир чогулуш өткөрүп, анан биз ушуга каршы болгонбуз, айылдарга статус бериш боюнча дачаларга. Эгерде ушул сиз сунуш берген жол менен барсак, биз келечекте мына Кеминден баштап Чалдыбарга чейин бир айылдан чыкпай кетип баратабыз, туурабы? Азыр ушундай болуп калды да, уже чек ара жок да азыр. Ошондуктан мен сунушум, эгер туура көрсөңүздөр, ушул беш айылды сиздер конуш деп атасыңарбы азыр? Кашкасуу айылына киргизип эле Кашкасуунун чек арасын көбөйтүп койгула, ошондо айылга ортодогу жерден инфраструктурага пайда болуп калат, өнүккөнгө мүмкүнчүлүк болот. Болбосо сиз жазып атасыз, эки магазин бар экен, алты киши иштейт экен, бир баня бар экен, үч киши иштейт, баары бирдей экен да. Мындай ойлоп койсо, бир баня менен 2000 адам жууна берет экен да күнүгө. Кээ бир райондордо кичинекей эле район болсо, бир райондон бир айыл өкмөттөр чоң. Туурабы? Ушундай нерселерди бүт укрупнениеге барып аймактарды түзөбүз деген маселе көптөн бери келе атпайбы? Өкмөттүн алдында эң чоң тапшырма ушул турат. Ушул мезгилде укрупнение кетип аткан өкмөттүн позициясын, сиздин позицияңызды түшүнбөй атам. Азыр кайра бөлүп кайра ушундай статус ала. Бул жерде айыл статус бергенден кийин ошол жерге айыл башчы шайланат. Сөзсүз айыл башчы айланат, туурабы? Айыл башчы айланат, туурабы? Аларды финансировать этиш керек. Башка дагы маселелер бар. Бир топ кызуу талкуудан кийин мыйзам долбоору артка кайтарылды. Эл өкүлдөрүнүн айтымында тиешелүү мекеме калктуу пункттарды ирилештирүү жаатында документ иштеп чыгуусу зарыл. Бүгүнкү күндө тургундар жашап, бирок эч кандай макам ала элек 400 ашык калктуу пункт бар экен. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС.